Нуржамал Парипиева деген эжекебиз: «52 жаштамын, өз алдынча проблема жок, үйрөнүп жатам. Негизгиси компьютердик сабаттуулук болушу шарт. Excel, Photoshop, Word жана башка компьютердик программаларды билүү керек. Анан масштабтуу ой жүгүртүү, бизнеске болгон шык да маанилүү деп ойлойм», — дейт. Достор, биринчиден, чындыгынан Нуржамал эжеге бул калтырган комментарий үчүн терең ыраазычылык билдирем. Буга чейин бир видео чыгарганбыз. Ал видеодо бизге бирөө «46 жаштамын, Wildberries'ти үйрөнсөм болобу, үйрөнө аламбы, колумдан келеби?» деп сураган болчу. Ошол видеонун астына Нуржамал эже «52 жаштамын, үйрөнүп жатам, проблема жок» деп туруп, анын жанында эмне деп атат? Компьютердик сабаттуулук керек деп атат, Excelди билиш керек, Wordду билиш керек, Photoshopду билиш керек жана башка компьютердик программаларды билиш керек деп атат. Круто. Анын жанында эмне аябай маанилүү, достор, бул жеричи: масштабтуу ой жүгүртүү, бизнеске болгон шык дейт. Өтө маанилүү, достор, өтө маанилүү. Тиги видеодо деле примерно ушуну айткым келди эле: жаш маанилүү эмес, баш маанилүү. Сиздер кантип ойлоносуздар, канчалык түшүнөсүздөр мунун немесини? Мен ушул убакка чейин көптөгөн адамдарга, өзгөчө Дордойдогу биздин сатуучуларга консультация бердим. Аябай сонун түшүнгөндөр бар, актуалдуулугун көрүп, келечек Wildberries сыяктуу базарларда деп аракетин кылгандар бар. Мага вообще кереги жок, мен оптомдомун, акчамды таап жатам, менин башымды оорутпа дегендер дагы бар. Получается, достор, бул жерде жаш деле маанилүү эмес. Мунун жанында, достор, эгерде Нуржамал эже бизди көрүп жаткан болсоңуз, мен WhatsApp номеримди калтырдым. Сиз биз менен байланышсаңыз, биз сизге курсту белек беребиз. Анын жанында, кудайым буюрса, жакынкы күндөрү биздин аналитикалык программабыз дагы чыкканда, ал аналитикалык программабызды да сизге берели белек түрүндө. Ал программанын жардамы менен сиз конкуренттерди дагы анализдесеңиз болот, өзүңүздүн магазиндин ичиндеги товарлардын кайсы товарлар жакшы сатылып жатат, кайсы товарлар начар сатылып жатат, кайсы товарларда возврат көп болуп жатат деген сыяктуу данныйларды дагы көрсөңүз болот. Эмнеси болгондо дагы өмүрлүү болуңуз, жаратканым сиздин жумушуңузга берекетин берсин.